Туугандар, ассаламу алейкум! Сиздер менен Ала Тоо 1 ютуб каналы. Достор, мына ушунга жакшы узун келген линиясы бар уруктук кочкор сатыкка чыгып атат. Эки тиш, а? Ооба. Эки тиш, узундуктары дагы жакшы экен, кулактары дагы жакшы. Кулак баштары караңыздар, кулак жалбырак, кулагы 20-21 дагы чыгат. Кулагын караңыздар, машалла, өтө сонун экен. Кулактары дагы жука кулактан, баш жатыштары дагы жакшы, горбонос. Боюн бийиктиги 90 үстү дагы, 90 үстү. Куйрукта разрез бар, разрез дагы до конца. Линия кандай, укам? Нур чарбасынан акам алдырган. Нур чарбасынан келген, э? Бишкектен, Нур чарбасынан келген экен, достор. Көкүрөк жактары дагы жакшы. Кичине шартка байланыштуу сатып атасың, э? Ооба. Шартка байланыштуу сатып атат экен. Өзү койго коем деп алган экен, бир 50 баш кою бар экен эле. Азыр бир аз шартка байланыштуу сатып атам дейт. Баасын канча коебуз? 110 000. 110 000. Баасын 110 000 дейт. Өзү жакшы баага алган экен эле. Жашы таза эки тиш, э? Ооба, 13 ай. 13 ай болуп калдыбы? Ооба. 13 ай. Жаңы тиш чарды деп аттыңбы? Ооба. Тишин дагы бир көргөзүп коеюнчу. Жаңы тиш чарды дейт жакында эле. Эге, достор, баасына 110 000 койду. Нур чарбасынан келген, линиясы бар экен, жүндөрү дагы жакшы. Телефон номерди коебуз. Узун жакшы линиясы бар кочкор издегендер тезинен байланышка чыгыңыздар. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Жаңы Дыйкан Төш айылында турат. Линиябизге байланышка чыга бересиздер. Лайк, поделиться.